Малик тез татым жайы ачылды. Өзүнүн адал стандарттары менен, өзүнүн тейлөө жамааты менен сиздерди күтүп алат. Караңыздар, ушуп атат го. Ох, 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 пай, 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 пай. Караңыздар, мына ушуп атканы. Ох, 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 баары сонунда. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Жалал Абад шаарына келдик. Эми Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары Жалал Абадта малик жеп жыргайт турбайбы. Сүйүнчү, туугандар, Жалал Абад шаарында Малик тез татым жайы ачылды. Буга чейин биз Малик тез татым жайын Бишкек шаарынан, андан кийин Ош шаарында ачылганын тартып көрсөттүк эле. Эми Малик Жалал Абадка кирип келди. Маликти жейбиз деп тамшанып жүргөндөр мына ушул дарекке келесиздер. Малик тез татым жайы. Бул дарек Жалал Абад шаары, Спутник кичи шаарчасы, Жеңи жок көчөсүнүн 2Д дареги. Мына бул көчө, бул Жеңи жок көчөсү. Малик тез татым жайынын жанында эле Тагай би мончосу эс алуу комплекси бар. Ал эми бул жактан сиздер унаа базар тарапка түз өтүп кетпей, шаардын центри аэропорт тараптан келе жатканда светофордон оңго бурулуп эле Тагай би банясынын жанына Маликке 100 метр жүрүп келесиздер. Мына ушул үч кабаттуу имараттын биринчи кабатында Малик тез татым жайы ачылды. Өзүнүн адал стандарттары менен, өзүнүн тейлөө жамааты менен сиздерди күтүп алат. Келиңиздер, ушул жерде мына унаа коюучу жайлар бар. Жолдун наркы бетине, бул жактарга, бош жайларга унааңыздарды коюп, анан бала чака, жакын тууган, дос, жоро, жолдош, үй бүлөңүздөр менен, эмгек жамаатыңыздар менен келип маликти тамшанып жейсиздер да. Ох, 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 ох. Пай, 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 пай. Малик ушунчалык биздин таңдайыбызда калды. Сиздер жеп көрсөңүздөр билесиздер. Жүрүңүздөр. Бир көрсөтөйүн. Ассалому алейкум. Рустам ака, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Чарчабай. Жакшы жүрөсүзбү? Бул агабыз, Рустам агабыз, жеке ишкер. Ушу Малик тез татым жайынын франшизасын, лицензиясын атайын уруксат алып, сатып алып, анан Жалал Абад шаарына алып келип ачып турган кербези. Куттуктайм, ака. Рахмат, рахмат. Сизге окшогондор аракет кылып, франшизаны алып келип, анан ачса, элге жетет да. Рахмат. Канча болду ачылып иштей баштаганыңызга? 10 күн болду, 10 күн болду. 10 күн болуп калды. Э. О, сонун ачылып тур го. Өзү стандарт боюнча ачыпсыз да? Ооба, стандарт боюнча 100 места, 100 орундук кылдык. 110 орундук. 100 орундук. 100 орун. Сонун болуп тур. Келип отуруп Биякта кетсек. беймарал ушу мына кызыл дивандар, булар үч үчтөн алты адамдыктар экен, а? Э. А кааласа, мына үй бүлөсү менен келгенде төрт адамдыктар да бар экен, стол, анан креслосу менен. Стульчиктери менен, а? Ооба. А көбүрөөк болуп кетсеңиздер, столдорду бириктирип алса деле болчу да экен. Анан жарык, өзүнүн бир сары, мынандай кызыл түс аралашкан өзүнүн стили менен жасалыптыр да. Сонун, аябай жакшы ачып турсуз. Уже мына келишибизге уже жаштар келди, студенттер келди, кардарлар келди. Калып кетпеңиздер. Бала чаканы алып эртерээк келиңиздер. Азыр мына уже кезекте. Эртең келип сиздер дагы бул жагы Шамалды сайдан бери, бул жагы Өзгөндөн бери, бул жагы Казармандан бери келген болсо, Ноукен, Базар Коргон, Сузакты айтпай эле коелу. Бул жагы Бек Абад, Барпыдан бери эл жапатырмак келип басып калса, бул жерде кезек күтүп турганда тейлөөдө бир аз сабырдуулук кыласыздар. Ушуну суранып кетет элем. Туура, туура. Эми Маликти Бишкекте тартсак, Бишкекте дагы очередь болуп калды. Ошто тартсак, Ошто дагы очередь болуп калды да. Эми ушунчалык таңдайда кала турган даам экен. Эл келе берет экен да. Бирок сонун да, сонун. Аябай жакшы. Биякта уборныйлар бар экен, а? Даараткана. Ооба, дааратканабыз бар. Женский, мужской. Өз өзүнчө. Ооба, өзүнчө. Жакшы. Мына кардарлар уже келип баштаптыр. Жеп жүргөндөр келип ала берет, жей берет. Бул жак эми мына Малик тез татым жайынын мындайча айтканда кассасы. Буйртма кабыл алуу жайы. О, артында окшойт, а? Эмеси, кухня. Ооба. Жакшы. Бул жерде заказды алып атыптыр азыр. Сонун. Менюнү алып, бул жактан көрсөтүп берели, а? Макул. Менюнү бересизби? Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Так, кыздар тейлеп атат экен да, кыздар, балдар, караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Ушуна тейлөөчү жамаат буйртманы кабыл алып, бул жерде. Көрдүңүздөрбү? Студенттер уже келип алып жаткан учур. Рустам ака, бул жак карындашыбыз айтып берсе керек, а, баарын? Сиздин атыңыз? Алина. Алина эжеке. Меню боюнча бир катар айтып берип коесузбу? Эмнелер бар? Бизде баскеттер бар. Келиңиздер, жакын келип көрүңүздөр. Бизде Баскеттер. баскеттер бар. Чакасына вот 26 штук. Кааласаңыздар, острый кылабыз. Желающийлерге. Желающийлерге не острый жасайбыз. Бул жакта ассорти бар. Каалагандарга ассорти баарынан бирден татым кылып көрөбүз. Эки ножки, төрт крылышки, төрт стрипси, картошка фри. Стандарт. Стандарт. Болгону 709 сом. Эми бул острый баарынан көрөм дегендерге. Ассорти да бул, э? Ассорти. Дагы? Бул жерде дагы баскет, 18 штук. 18 штук. Эң чоңу ЛК. А бул МК. Эми баалар ушу жанагы Бишкектеги, Оштогу эле стандарт бааларбы булар? Же бир аз айырмасы барбы? Арзаныраак бир аз бизде. А, бир аз арзаныраак да. Бул Бишкектен арзан. Жакшы болуптур. Арзан кылып коюлду бизде Бишкектен. Бул жакта еще бургерлер. Бургерлер бар. Бул мал этинен, калгандары тоок этинен. Мал этинен бул двойной бургер 270 сом. А бул жагы уже чизбургер. Чизбургер. Говядина. А бул Эме бар экен, а? Сыр бар экен, а, мында? Бул чеддер сыр. Жакшы. Бул жакта шаурма деп бизден көп сурап келишет да, шаурманын ордуна бул бизде твистер. Твистер. Бунун ичинде эки твистер, бул 179, 189 айырмасы. А бунун ичинде жареный лук, болгарский перец, чеддер сыр. Буга бүтүн твистер салынат. Тооктун эти. А буга жарты кесилгенинен. Ошонун айырмасы 10 сом. Баса белгилеп айта турган болсок, мен эми Малик тез татым жайын дайым тартып жүргөн адам катары, жеп жүргөн адам катары, эми бул жердин бургери менен бургерин жесең, мындай айтып бериш кыйын да. Чындыгында ширин, даамдуу, анан мал эти колдонулат, а? Мал эти. Так, эжеке, бул жерде жанагы голень, канаты, анан стрипс өз өзүнчө да болот, э? Ооба, өз өзүнчө болот. Бул да бизде наггетсы деп сурап келет. Бизде наггетс жок, наггетстин ордуна ушул Стрип, эме, стрипсы. Стрипсы. Сөөгү жок деп айтылат. Сөөгү жок. Ооба. Үч штугу 164 сом, беш штугу 270 сом, сегиз штугу 384 сом. А Бул жакта сөөгү жок эт, сөөгү жок ошо тооктун эти, э? Тооктун. Наггетсы деп коет көп жерде, баягы тез татым жайларда, фастфудтарда. А бул жерде мына стрипсы деп аталат Маликте. А бул канаттары, э? Канаттары. Эгерде мындай көп, 26 штук бизге көп болот дегендерге, биз ушуну сунуш Азыраак, азыраактан. кылабыз. Ооба, ушундан жеп көрүңүздөр деп. А бул буттары? Буттары, ножки. Бир ножки 95 сом, эки ножки 179. 179 сом, үч ножки 270 сом. А каалагандар ушуну бирден алышат. А булар уже картошка фри, стандарт экен, а? Мына деревянский деп бар экен. Деревянский, стандарт, чоңу дагы бар. Могу челекчелер дагы чоң, кичине ар түрдүү болот да, өзүнүн размерине карап, э? Размерлери болот. А комболорчу? Комболор. Бул жакта бул комбо с курицей, с говядина дагы бар. Говядинасы 675 сом, с курицей 529 сом. Бул 529га ушул эки пепси 0,5, эки бургер, бир фри стандарт келет. Болгону 529. Калганы, мисалы, бургер комболор бар экен, а, бул жакта? Бул бир адамга 289 сом. С курицей 365 сом, с говядиной. Детский комбо да бар экен, э, детский? Детский комболор бул 245 сом. Ошол с курицей, бул тоже ушундай эле, 245 сом с говядиной, 25 сом бул с курицей. Бул ошо көрсөтүлгөн меню, туугандар. Андан сырткары бул жерде суусундуктардын дагы, чай, кофелердин дагы түрлөрү бар экен, а? Анан соустар. Суусундуктар ушундай аппарат разливной. Көбү күнү жакшы көрүп, көбү ичет. Баягы бизде Жалал Абадта болбогон үчүн, эми биринчи жолу келип аткан үчүн ушуну заказ кылып ичишет. Еще бизде соустар, сырный соус, чесночный, барбекю, соустардын баардыгы бар. Бул Малик менен кошулуп берилет? Жок, бул отдельно сатылат. А, бул өзүнчө, э? Өзүнчө. Ким заказ кылса, ошол баалар көрсөтүлгөн, ошол чайлар. Чай, мороженое, кофе, баардыгы бар. А буйртма кылсак, канча убакытта чыгып атат азыр? Эң узагы бул 15 мүнөттө чыгат. 15 мүнөт. 15, 10-15 мүнөт деп айтылат. Бул жерде эми суусундуктар бар экен, мына холодильникте турат. Ушул жерден мындай карап туруп деле тандасаңыздар болот экен. А негизгиси бул жерде келген кардарларга, азыр жаштар келип тандабадыбы, бул жерде мына меню, кыздар буйртманы ала берет, бул жака компьютерге киргизе берет, анан ар жака өткөрүп берет. А бул жакта электрондук меню да бар экен, көрүп турасыздар. Бул дүйнөлүк стандарт ушундай. Мааликке Египетке барсаңыз деле ушундай стандартта меню көрсөтүлүп турат, Египетте дагычы. Бул жакта Бишкекте, Ошто дагы ушундай эле, көрдүңүздөрбү? Мындай карап деле экрандан буйртма берсеңиздер болот да. Жакшы, мына бул жагы касса иштейт экен. Маалик, тез татым жайы, бир кухняны көрүп башпаганы Рустам. Жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр. Буйртма берип коелу, азыр жейбиз да. Ага, буйртма мен бериңиздер. Мааликке келип, мааликти тартып, кантип эле жебей кетип калам, э? Буйртма бериңиз. Туурабы? Ассорти заказ кылайынчы, а? Ассорти, ассорти кайсы эле? Ооба, эки ножки, төрт крылышки, төрт стрипсы, фри стандартный, 709 сом болгон. Ушудан заказ кылайлы, ушуну жазыңыз. Анан бургер жеп көрөлү, бургерден бир даам татып көрбөйлүбү? Мындай тооктун этинен и малдын этинен бирдей жеп көрбөйсүз да. Ошондой кылайлы, а? Мына двойной бургерден. Двойдан бир, двойнойдон бирди, анан тооктун этинен бирди. Суусундук бияктан эми карап бере бересиз, а? Суусундуктан миринда, пепси. Миринда ичейин, суусундук миринда ичейин, анан бир чай. Жүрүңүздөр. Мына буйртма бердик. Бул жакта мына керектүү ошо стакан, кашык, сахар, бир нерселерди алып аласыздар. Бул жакта буйртма бергенден кийин, ошо көрсөтүлгөн мөөнөттө даяр болгондон кийин бул жака чыгат, анан өзүн өзү тейлөө да бул жерде, Рустам? Өзүн өзү тейлөө. Өзүн өзү тейлейт, келип ушул жактан алып кете берет. Мына көрдүңүздөрбү, жай кенен, келип бош жайлардан орун алып, мына ушул жерге отуруп, сиздер мааликти кенен жеп кетсеңиздер болот. Биз Бишкекке барып да тарттык, Оштон ачылганда Оштон да тарттык, колдонуп жаткан эттерин да көп сурап, мындай изучать этип, анализдедик. Мына биз азыр кухняга кирип баратабыз, бир кухняны көрүп коелу, э? Жүрүңүздөр. Келиңиздер, кууруп аткан жеринен көрөйүнчү, кууруп аткан жеринен. Мына, бисмилла. Э, Рустам ака, катырыпсыз, э. Ассалам алейкум, жигиттер, кандай, ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, болуп атабы, кандай? Мындай көтөр. Иштер жакшыбы, эзип атасыңарбы? Ой, азаматтар, ох, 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 пай, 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 пай. Мына биздин али охохубуз ушул жерден чыккандай. Мына караңыздар, бышып атат го. Ох, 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 пай, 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 пай. Караңыздар, мына бышып атканы. Бул азыр стрип бышып атат, сөөгү жогунан, а биякта картошка фри пышат экен, а? Кетти, мына картошка фри. А мында эмне пышып атат? Мында крылья пишет. А, крылья пышып атат, сонун. А крылья канча убакытта пышат? Крылья 13 минут. 13 мүнөт. А стрипсичи? Стрипс 6 минутта пишет. 6 мүнөттө пышат, сөөгү жактан, а картошка фри тез эле пишсе экен. Ата 3, 3,5 минут. 3, 3,5 мүнөт. Могу, Рустам ака, бул аппараттарын да ушу Маликтин администрациясы баардыгын алып келип коюп, орнотуп берди да? Аппараттары да ошо Маликтин администратору баарын коюп берди. Бүт ошо Маликтин стандарты боюнча. Ошол стандарт боюнча баардыгы. Азамат, жакшы. Мына жанагы эме бышыра турган, а? Котлет. Котлеттерди бышыра турган, а? Эки жактарын карап туруп бышырат да ушундай, э? Э, бургер. Таза, жакшы, сонун. Биякта бышырып эле, анан бул жака окошкого салып бере бересиң. Бул аппарат 2 саат свежий боюнча кармап берет. Бул дагы өзү ошо келген. Бул ысык, свежий боюнча кармап берет. Бул жака салабыз, кыздар ал жактан алып берет. Буйртманы салып бере берет. Бул жерге коебуз, ал жактан кыздар алып бере берет. Эмне буйртма болот? Ал жактан кассадан басканда бул жерге буйртма түшөт. А, бияка түшөт. Бул балдар бул жерден көрүп туруп буйртманы и баштайт жумушту. Биякта баштайт. Баштап туруп, даяр кылып бул жерден салганда, тиги жактан алып беришет. Биякта ошо жанагы майонез, помидор, сыр, капуста, мына соленый огурцы, баардыгы. Майонез, кандай майонез колдоносуздар? Майонез. А, мынанда турат экен, а? Бул майонез колдонобуз, э. Мына челекчеде турат. А, жакшы, Бишкекте да ушул колдонот, а? Бүт эле биздин Малик. Маликте баардыгы ушул. Маликте эмне колдонсо, баардыгы биз ошону колдонобуз. Баардыгы Маликте ошо колдонобуз. А биякта эттерди даярдап турасыздар? Эттер. Алдын ала. Эттер даярданып, складтан. Мариновать этилиби, а? Мариновка болуп, складтан бул жака келет, анан бул жерден. Даяр болгондо балдар бул жактан бышырат. Унчу, ун? Ун Яшар деген фирманын унун колдонобуз. Яшардын уну колдонулат. Яшарды колдонобуз. Яшар Кыргызстанда номер один да. Ошол унду Номер один. колдонобуз. Жакшы, сонун, аябай жакшы. Азыр буйртмаларды алдыңарбы? Уже ассорти заказ берди беле? Уже бышырып атасыңарбы? Мына 3 мүнөттө бышат деген картошка фри бышып атат, көрдүңүздөрбү? А биякта мынакей, ох, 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 пай, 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 кимдин оозуна түшөт, кимдин курсагына түшөр экен булары? Азыр биз жеп кетебиз да. Азаматсыңар, жигиттер, ишти катыра бергиле. Булар жакшы эле үйрөнүп калышты. Булар үйрөнүп, окуусун Ошко барып окуп келишти ошол жерде. Жана араб устаз үйрөттүбү? Араб устазыбыз неме күнү келет, ушул базар күнү келет. Ал үйрөткөн, ооба. Дагы базар күнү келип, араб устазыбыз өзү ушул жерде болот, өзү карайт. Устаз келип, араб ушул жерде А болот. Бул жак склад экен да? Бул жак ошо эттерди. А, эттер биякта турат. Эт, фарш. Булочкалар, эттер, котлеттер. Мына котлетти өзүңүздөр даярдайсыздарбы же Бишкектен жөнөтүшөбү? Бул котлетти бул жерден халал өзүбүз алабыз, өзүбүз даярдайбыз бул жерде басып. Калганы Бишкектен келет. А биякта эттер, мына. Ооба. Канаттар экен. А бул голень. Голень, а. Мына голень, көрдүңүздөрбү? Муну эми жанагы адал сертификаттары бар Агро Куш, дагы бир нерсе деген компаниялардан алышат го? Ооба, бизге Бишкекте? Бишкекте, ошол Бишкекте жөнөтүшөт. Бизде бүт адал сертификаттарыбыз бар. Бизге сертификатты, мен жаңы ачылган үчүн, эми эртеңден сертификатты жөнөтүшөт. Бүт товар немелер, бул азык түлүктөр, Мааликте иштетилген товарлар бүт Бишкектен өздөрү жөнөтөт. Өздөрү жөнөтөт. Өздөрү жөнөтөт, бүт сертификат менен, бүт адал деген немелери менен, баардыгы өздөрү жөнөтөт. Өзү франшиза, алар франшиза бергенде бүт колдонулуп аткан майонез барбы? Баардыгы. Эт барбы, баардыгын көзөмөлдөп турат. Баардыгын көзөмөлдөйт. Өзү араб повару деле мени карап, көзөмөлдөп турат. Бизди кандай иштеп атканыбызды өздөрү карап, баардыгы ошол өзүнүн, ошолордун көзөмөлү менен болот. А бияктан эт алып колдонгонго болобу экен, болбойбу экен? Жок, бул жактан Болбойт. болбойт, такыр болбойт. Өздөрү алып, өздөрү жөнөтүшөт. Өздөрү морозильник менен жөнөтөт, морозильник машина. Мына, көрдүңүздөрбү, Малик тез татым жайынын Бишкектеги централдык администрациясы бүт этти баягы келишилген, келишим түзгөн компаниядан адал стандарты менен алып, анан ошо аймактардагы сетке өздөрү таркатып берет экен да. Жакшы эмеспи? Сонун. Даяр болуп калдыбы? Уже балмуздактын бир аз сезону өтө баштады, балмуздак деле. Азыр иштетпей атам. Иштетпей атасыздар? Ооба, сезону бир аз өтүп калган. Жайдын күнү болот эми эмки жылкыга. Мына. Сонун. А, болду уже? Заказыңыз. Биздин заказбы? Мынакей, бир көрөлү. Мына, бисмилла, экөөбүз пишерип болойлу. Рахмат. Мына татынакай карындаштарым буйртманы тез эле даярдап берди. Келиңиз, кайрыга отуралы, бияка отуралы. Тегиз стол экинчиге. О, студенттер, салам алейкум. Пакистан, индиялык студенттер отурат биякта. Бияка биз отурайлы. Келиңиздер, келиңиздер, менин жаныма отуруңуздар. Туугандар, кел, сиз төргө өтүп кетиңиз. Сиз өтпөйсүзбү? Жок, сиз өтүң, сиз өтүң, мен ушул жерге отурайын. Кана, бисмилла рахмани рахим. Келиңиздер, сиздер да отуруңуздар, туугандар. Баштайлы. Аллах таалам жаман сөздөн, жаман көздөн, анан суктан сактасын. Аш болсун. Кана, бисмилла. Кана, алыңыз. Алайын, бир даамдарын айтып берейин, жеп. Даамын. Мен баардыгын жей албайм, бирок азыр шериктер деле бар, балдар чогуу келген, алар менен чогуу жейбиз да. Бирок мен башында өзүм жеп көрүп, мындай даамын сиздерге айтайын. Мындан шеф твистер дейт муну. Шеф твистер мынабулбу? Могу жеринен ачылат. Ортосунан ачылат. Так. Шеф. Буга азыр бир кезек кылабыз. Мында гамбургерлер турат. Мына соустары бул жакта, соустар, охо, төрт түрдүү соус берип тур го. Кетчуп менен урайын. Сырный, барбекю дейт, чесночный дейт, томатный. Томатный баары бир өтүмдүүрөөк го. Эркектер томатный менен чесночныйды көбүрөөк жейт. Кээлер сырды жакшы көрөт. Кээ сырды жакшы көрөт. О, кана, мына чайды берип, мындай пакеттер менен полный берип коет. Биякта болсо мына пепси куюп бериптир. Майли. Ох, ох. Тай, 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 тай. Мына карагылачы, карагылачы, карагылачы. Бул жерден пышыртып алып кетсе деле болсо керек, а, үйүнө ала кетсе. Алып кетсе болот, жеткизип деле беребиз. Жеткирип берүү кызматында ойлонуп атасызбы, карап? Бар, биздин номерибизди азыр айтып койсоңуз жакшы болот. Болду. Телефон номуру экранда жазылып турат, ошол номурларга чалып байланыша бересиздер. Доставка номерин жазып коебуз. Кана, бисмилля, келиң, ака. Алыңыз, сиз. Жок, сиз алыңыз. Сиз коноксуз. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Ох, сразу эле голень туура келди. Кең, сиз да алың. Биз да. Кана, бисмилля. Кана, экөөбүз ура берели. Кана, бисмиллахи рахмани рахим, аш болсун. Ох, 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 баары сонун да. Пай, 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 пай. Мунун анан эмеси жакшы, мына саандары карасаңыз, чоң чоң, байкап атасызбы, чоң чоң саандар. Ушул баары Бишкектен өзү ушул адал фирмалардан келип, ушулар алып келип берип турат да. Мына кооктун саны жоон жоон, чоң да, тоюмдуу, тоюмдуу, туугандар, тоюмдуу. Ушул мааликти сиздерге сунуштайбыз, келип жеп кетиңиздер. Ох, сонун. Бул голень, анан бул жакта канаттары да бар, анан стрипс, а? Стрипс бар. Мына стрипс. Азыркы өзү наггетси деп коет, бул өзү стрипс. Ичинде сөөгү жок. Балдар жакшы көрөт да муну. А? Балдар аябай жакшы көрөт. О, сонун пишипти. Аябай жакшы пиширипти. Ой, сонун. Кетчуптан дагы осуп коелу. Гамбургерлерди да бир татып көрөйлү, ака. Ооба, айтыңыз. Гамбургерлерди да бир татып, сиздерге жеп көрүп, даамын айтып коеюн, туугандар. О, двойной. Мына караңыздар. Двойной. Көрдүңүздөр? Булочкаларды өздөрү жөнөтөт экен. Булочкалар дагы өздөрү жөнөтүшөт. Казакстандан келет булочкалар, алар бизге жөнөтүшөт. Жөнөтүшөт. Ар 2 күндө свежий свежий келип турат. Бул двойной экен, а? Бул двойной. Бисмилля. Ушул зор да. Бир жеген адам келе берет силерге. Арманда калып кетпеңиздер. Бир келип жеп кетиңиздер. Анан айтасыздар да. Ох, ох. Сону. Ооз тийип, ооз тийип көрөйүн, анан калганын улантып, шашпай отуруп жейбиз. Анан да дагы бирөө турат. Бул баягы сыры менен болуш керек. А жок, бул неме менен? А, бул тоок этинен. Тоок эт. Азыркындай тоок этинен мына. Караңыздар, ичинде ошо стрипсилер бар. Бул кадимки бургер, бирок тоок этинен. Муну дагы жеп көрөбүз. Бисмилля. Тоок эти сыры менен болуш керек. Тоок этинен да жакшы болот экен, а? Сыры дагы бар. Жакшы экен, э? Зор, зор. Вообще зор. Жей эле бериш керек. Булчу? Бул шеф твистер дейт. Шеф твистер. Ачсаңыз. Көрүнүшү эле бир башкача экен. Ортосунан бөлөбүз да мына. Мунуну ачыңыз. Бурап нары. Ha, муну Нары жака, нары жака, нары жака бурап. Ha, мунуну бияка бурап тартат экенбиз. Үстүн алып коюп, түгүнөн кармап жүрөт. Ha, секин бураганда өзүнүн эмеси бар экен, жыртыла турган жери бар экен. Сону толук. Ушу баш жагын алып коесуз. Биягын алып коелу. Жок, бул жагын алып коесуз. Биягыныбы? Ошондой бияк. Мындай болобу? Кыскараак экен да. О. Ушундай өзүнүн стандарт кагаз. Лавашка оролот. А, лавашка оролуп турабы да? Ооба. Лаваштары деле ошол баардыгы. Шеф эмне эле? Твистер. Шеф твистер. Шефтер жейт экен. Келиңиздер. Жакшы. Бул да сонун турбайбы? Бул да жакшы экен, э? О, зор экен, Рустам ака. Аш болсун. Жалал Абадтыктарды бир жыргатыпсыз да, э. Буюрса, насип кылса, иншалла. Бияка эми Шамалды сайдан бери келе бериңиздер. Майлуу суулуктар да келе бериңиздер. Билбейм эми, Нарындан жаңы жол ачылса, Нарындан ашып эле келбесе. Бияк Өзгөндөн бери келе бериңиздер, туугандар. Өзгөндүктөргө бияк жакын болсо, бияка серпин перевалды ашып түшүп келе бересиздер да. Жалал Абад бара бара өнүгүп кетип атат го уже. Жалал Абадка келип жей бересиздер. Зор. Бардыгынан мына даам сызып көрдүм. Суусундуктарды мынтип трубочкалар менен ичесиздер. Ох. Пай, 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 пай. Зор. Сонун өттү да. Рустам ака, сизге ийгилик каалайм, ака. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Мына ушул бизнести өзү мурда бизнес кылган белеңиз бул тармакта? Бул тармакта жаңы эле. Же башка тармакта жүрдүңүз? Башка тармакта жүргөнбүз. Чарбадабы? Ооба. Машалла. Ишиңизге ийгилик. Аракет кылыпсыз, а? Сонун шарт түзүп. Мына отурган жерлерге атайын электроточкаларды дагы жакын-жакын коюп коюптур. Баягы зарядка сайганга. Бул жерлерде заряд сая турган точкалар турат. Келип кайсы жерде орундук болсо, бош жерге отуруп, орундукту алып, барып буйртманы берип, анан алып келип жей бересиздер. Өзүн өзү тейлөө. Буйртма да берип койсоңуздар болду. А бул жакта жана жаш балалар келген болсо, жаш балдардын жана отургузуп коюп тамак бере турган стульчиктери да бар экен, э? Бар, э. Ушуларды дагы пайдалансаңыздар болот. Сизге рахмат айтам. Элибиздин жеген тамагы адалдан болсун. Эң негизгиси, канча жесе дагы аш болсун. Сизге рахмат. Чакырганыңызга рахмат. Сиздерге рахмат. Элибиз эми жапа турмак келсин, ушул жерден бир даам сызып кетип туруңуздар. Жакындарыңыздар менен, үй бүлө, бала чакаңыздар менен бир келип кетиңиздер. Бала чаканы бир жетелеп алып келиңиздер эле, ушунчалык сүйүнөт, сүйүнөт да сүйүнөт. Ишиңизге ийгилик, э. Мына, оомин. Ишиңизде береке болсун, тапканыңызда береке болсун. Мээнетиңиз ак болсун, ака. Ушул жерде кардарлар көп болсун. Кардарлар көп болсун. Жалал Абад жерде, бул жерде тейлеп жетишпей, дагы Жалал Абадтын башка жерлерине ачкан күндү насип кылсын. Амин. Амин, Аллаху акбар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.